Ассалам алейкум. Мынакей, бүгүн дагы келдик. Мынау эң чоң тандыр беле ушул? Эң чоң тандыр, анан эң чоң самсалар. Бүгүн дагы жолу түшүп келдик ушул жерге. Азыр ачты тандырдычы. Анакей, самса керек элеби силерге? Анакей. Мен билишимче, мыногу 400 сомдук. 400 сом самса ушул. Но 400 сомдук ушу чекедеги, а? 400 сомдук, 220 сомдук, 250 сомдук самса. Но 250 сом. Ногусу 220 сом. Ногусу 400 сом. Мынакей. Алакандай бар. Козопиянын чогуна пышкан самса, мынакей. Башка эчтеке жок бул жерде. Только козопиянын чогуна пышат. Мынакей. Диаметр примерно бир 3,5 метр бар. 3,5-4 метрдей бар мына тандырдын диаметри. 3гө 3бү? 3гө 3 экен. Канча самса болот? 350. 350 самса батат экен мына. Бүгүн дагы келдик да. Өткөндө жүктөдүк эле, аябай жакшы бир просмотр болуп, комментарий аябай түшкөн. 500дөн кайттым мына. Тандыр. Келе бериңиздер ушу Ошто. 500дөн кайттым деп. Но Жиделик деген айылда, бул адресин да сурагансыңар да, Жиделик деген айылда, но Манастын эстелигинен эгерде ХБК жактан келсеңиздер же вокзал жактан келсеңиздер, түштүк тарапка жүрөсүздөр Манастын эстелигинен, круговойдончу. Аэропорттон келсеңиздер, түп түз жүрөсүңөр аэропорттон өтүп. Дареги Жиделик, Оштогу Жиделик деген айылдын ичинде. Видео кое берadigan болупту история. Мынакей. История кое берadigan болупту. Ушул, достор. Келе бериңиздер ушу Ошко. Күндө саат бир күндө бир эле жолу пышабы бул? Бир күндө бир эле жолу, э? Ушу саат 12де жабылат экен, 12:30 ачылат экен. Ушу. Бир жарым сааттын ичинде пышат окшойт, по-моему.